Десятки лет вы не могли получить красные книги, узаконить свои земельные участки, где вы давным-давно проживаете. Даже ко мне приходили люди на прием узаканивать, получить красные книги, технические паспорта нету. Район Төкөлдөш. Некоторые наши чиновники ссылались на генплан, на разные причины были. Но тем не менее, генплан Төкөлдөш почти век там существует, правильно? А генплан год 20-30 назад утвержден генплан. До генплана этот микрорайон Төкөлдөш существовал. Ну, такие случаи очень много. Я как пример привожу вам. Потому что ко мне на прием очень многие приходили, да, действительно, проблем очень много. Но когда человек живет, десятки лет не может получить собственность, красную книгу. Технические паспорта не могут получить. Но Садыр Нургожоевич принял не один президент до этого, вы обращались многим президентам, правильно? Да. Как мы самостоятельно получили, всем президентам мы обращались, ходили на прием, писали заявления, и местные органы власти, и руководство страны. Но тем не менее, такой решительный шаг никто не делал, как Садыр Нургожоевич. Он когда встречался Ак-Ордо, там, жил в массиве Чуйской области, когда была встреча, население просили все-таки принять решение узаконить, выдать красную книгу. Он подписал указ. После указа было поручено правительству разработать положение. На основании этого положения правительства поручено Министерство сельского хозяйства, наш кадастр. После этого мы у себя в городском кеңеше свое положение приняли. Конечно, затянулось. Основные вопросы, проблемы, которые незаконенные участки, это город Бишкек. Город Бишкек – это наша столица. Земельные участки дорогие, конечно. Поэтому здесь очень много вопросов было непонятных. Особенно в жилмассивах тоже есть такие вопросы. Когда в свое время, ну, разные были причины, заселились, сейчас живут. Есть те участки, которые просто узаканивать очень сложно. Допустим, охранные зоны. Если линия электропередач проходит, это вредно для здоровья. Если государство узаконит, завтра со здоровьем проблемы появятся. Или там свалочный полигон. Как рядом можно жить с свалочным полигоном? Тогда нам надо будет строить свалочный мусороперерабатывающий или сжигающий завод, там сделать сквер, потом их надо узаканивать. Если рядом газопровод, охранная зона, не дай бог, что-нибудь газопровод взорвется, отвечать кто будет? Вот такие моменты есть. Но тем не менее процесс пошел. У нас почти 10 тысяч, которые нам надо будет узаканивать после легализации, после принятия закона и положений. Вы одним из первых. Почему мы вас сюда пригласили? Сейчас мы создали, согласно нашему положению, в четырех районных администрациях создали комиссию. Мы пытались, постарались, в этой комиссии были очень порядочные люди. Мы же с вами знаем же, люди попадают туда непорядочные, потом создают препятствия, вымогают, ну, открыто можно сказать. Здесь госкадастр здесь или нет? Отур. Вот кадастре. Почему мы вас сюда пригласили, беспокоим? Вы самые первые получатели красной книги. Вы какой путь прошли? Для нас должен быть. Это только начало нашего процесса выдачи красных книг. Чем вы столкнулись? Районные комиссии, как они работают? Как они работают? Лишние какие бумаги кто требовал от вас? Или откладывал, затягивал? Или кадастры какие-то в очереди? Вот этот процесс, сам процесс выдачи красных книг мы должны услышать от вас. Вы должны говорить. После вас люди не мучились, долго в очереди не стояли. Понимаете, для этого мы вас пригласили и должны вручать вам свои красные книги. Это частная собственность, это ваша собственность. И была, просто узаканиваем. С такой кардинальным решением, принятым, подписанным указом нашего президента. Поэтому я вас всех поздравляю, но хотел бы еще услышать, что после вас, которые еще десятки, тысячи будет получать, за вами идти, получать технические паспорта и красные книги, они получали без проблем. Что мы, власть, местные власти, не создавали какие-то препятствия. Поэтому хотел бы от вас слышать, наших районной комиссии, когда вы ходите, сколько вы, какие проблемы у вас были. Ну, хотя бы два-три случая, если такие пожелания есть, что помочь другим, которые после вас будет сегодня 30 человек получать, завтра 300, 3000 будет получать. Они не мучились. На вашем примере мы должны корректировать свою работу, подсказать нашим службам, кадастру или районной комиссии, что они беспрепятственно, оперативно выдавали красные книги, узаканивали ваши дома. Поэтому я вас пригласил. Всех я поздравляю получением красной книги. Вам здоровья. Вы там жили, живете, живите долго, счастливо живите. Будьте здоровы. Желающие, если есть, может, ответит мое. Или было все прекрасно, хорошо, проблем не было? Нет, было. Были, да? Болду дагы, болгон үчүн. Скажите вот это. Вот это нам важно. Потом после вас кто будет. Жолу менен чечиш керек ар кандай проблеманы. Чындыгында эле тиги Жапаров Садыр Нургабовичке чоң ыраазычылык, чоң алкыш. Элди ойлоду, эл менен болуп атат. Сиздерге да чоң рахмат, ушинтип бизди ушундай бүгүн кубанычтуу күнгө алып келип, кызыл китеп кылып атасыздар. Болгон өнөлү, өсөлү, Кыргызстан ар дайым өнүгүү жолунда жүрсүн, баарыңыздарга ийгилик. А проблема өтө эле көп болду, 10 эмес, 20-30 жылдап ала албай жүрүп, мына бүгүн ушул чечилип атат. Чоң рахмат баарыңыздарга. Бул бир мамлекет экен да. Канча көйгөйлөр бар, биз 24 жылдан бери ала албай жатсак, кошуналарды билебиз. Анан Алла Таала бизге ушундай бир адилеттүү, элди ойлогон падышаны берди, Садыр Нургожоевич. Алла ыраазы болсун. Канча кыйынчылыктар өттү, Алла Таала өмүрүнө береке берсин, мындан ары андай кыйынчылык көрбөсүн. Анан айтып кете турган нерсе, бул убакка чейин канча кыйынчылыктар көрдүк эле, баардыгы билет да, баардык кечте такылдатканбыз, ушул жака чейин келгенбиз. Азыр Садыр Нургожоевичтин командасы да жакшы көрүп атат да. Биз мисалы мындай көргөн эмеспиз, азыр мыналар баары айта алат. Барсаң, комиссияга барсак да, акимиятка барсак да, департаментке барсак да, госрегистрге барсак да, күлүп тосуп алат да. Бул өтө бир эме экен да. Анда Күлүп жакшы тосуп алат. экен балдар, э? Анан биздин кубанычка алар ошондой күлүп, алар да алып аткандай кылат, биз үчүн өтө эме да. Анан айтып аткан эрке, азыр канча адамдар кыла албай жүрөт, барган адамдарга ошол жерден көрүп атабыз, жардам берип атат да. Себеби бул документти түшүнүш да кыйын экен да, көп жерге кириш керек экен. Ошолорго чыгып, ичинен чыгып келип, атайын түшүндүрүп берип, мындан кийин мындай мындай кыласың деп тактап берип аткандарды көрүп атабыз азыр, жазып аткандар. Ошо Жакшы. кимдер кыла элек болсо, коркпой эле келе бериңиздер, колунан келишинче азыр жардам берип атат. Садыр Нуркожоевичтин ошо командасы, мэриянын командасы, акимият толук иштеп атат. Биз баардыгыңыздарга ыраазылыкты билдиребиз. Бир эле ушул жерде биздин документибизге алышка көмөк болгон баардыгыңыздардын салымыңыздар бар. Алла сиздерден ыраазы болсун, ишиңиздер ийгилик, Кыргызстан өнүгө берсин. Рахмат. Давай. Ну, сегодня для нас очень многих здесь волнующий момент. Мы очень долго шли, многие годы, вы уже сами сказали. Мы обращались, ходили по кабинетам. Я сама работаю в сфере оформления документов, и, как говорится, сапожник без сапог. Просто у нас не было такого законодательного документа, на основании которого мы сегодня с вами станем полноправными собственниками. И большое спасибо президенту. Действительно, это тот документ, которого ждали люди годами. Кто-то родился, вырос, женился, а мы еще все не собственники полноправные. И вот сегодня с получением государственного акта права частной собственности на земельные участки мы наконец-то сможем распоряжаться как собственниками. Собственники дарить, строить, знать, что мы законные хозяева это. И большое-большое всем спасибо, кто принял участие. Так, знаете, так нас с такой радостью еще никогда в госрегистре не встречали. Они нам звонили, они нас вызывали. Пожалуйста, придите, пожалуйста, обязательно придите, вам надо необходимо получить. Так что большое всем спасибо, всем, кто принял участие. Мы очень рады. Это хороший момент. Спасибо. Начнем, да? Давай. Значит, наша служба хорошо работает. Все должно быть открыто, прозрачно. Раз вы довольны, раз вам помогают, это хорошо, прекрасно. Спасибо большое. Сиз айтайын дедиңизби? Рахмат президент Садыр Нургожоевичке дагы. Ушу мыйзам чыккандан бери ушунчалык элдин баары жеңил бүттү да, документтери. Комиссия да жакшы иштеп атат, Бишкек прокуратура дагы, уже эч кандай көйгөй жок азыр. Рахмат аларга дагы. Жакшы болду. Мен муну сурап атканым эмне болуп атпайбы? Дагы биз сиздер алып атканда, бул биринчи жолу, эң башында сиз алып атасыздар да, сиздер. Анан биздин службалардан да кемчилик кетип калса, кийинкилерге жеңил болсун деп сиздерден сурап атканым ошо да. Анан сиздер кандай бир маселелер менен сталкиваться этип калсаңыз, кийинкилер кичине жеңил, биз ошо оңдоп кетишибиз керек да, же комиссияда кичине кемчилик болсо, аны түздөшүбүз керек. Кадастрда бир маселе болуп калса, аны чечишибиз керек. Анан ошондой элдерге да жеңил алынат, ошондой ыраазы болуп каласыздар да. Эми биздин милдет, аткаруучу органы элге кызмат кылуу. Эң милдетибиз, биздин милдетибиз ушул. Ошон үчүн баягы президенттин чыгарган указы, берген тапшырмасы өз убагында аткарылыш керек. Биз ага жоопкерчиликтүүбүз, жооп беребиз ага. Элдин астында, президенттин астында. Ошон үчүн сурап, дагы кандай бир кемчиликтер болуп калса, сиздерден өзүңүздөрдөн угуп алалы деп мен сурап атканым ошол. Эгер мына сиздер бир добуштан айтып атасыздар, жакшы настроение менен тосуп алды, архитектураны айтып атасыздар, кадастрды айтып атасыздар, комиссияны айтып атасыздар. Анда биз буюрса оңолуп бараткан экенбиз да. Саламатсыздар, комитеттин ээлери, баарыңыздарды куттуктайм. Анан бул жерде айтып кете турган, мен Октябрь району, Жилмассив Көк-Жардан келдим. Биздики 31 жылдан бери оформление кылбаган үйүбүздү эми төрт балама, кудай буюрса, өткөзүп берем. Бул жерде эми биздин ажобуз, бизге кут келип атат. Ушул ажобуз Садыр Нуркожоевичке аябай чоң, терең ыраазычылык. Мына канча деген элдин убал сообуна калып атат. Ушул кишинин өмүрү узун болсун. Үй бүлөсү менен, кыргыз элибиз менен жерибизде тынчтык болуп эле, ар дайым ушундай жакшы колдоолорду, элге жакшылыктарды көп көп жасап туруңуздар. Сиздердин жамаатыңыздарга, бул жерде мэриянын астындагы турак жай курулуш компаниясына, ушул балдардын бүт баардыгына, сиздерге баарыңыздарга терең ыраазычылык, чоң чоң ийгиликтерди каалайм. Мындан кийин дагы ушундай элдин колдоосу менен элге жакшылыктарды көп көп кылып туруңуздар. Мен баягы приказ эмес, эми бул сунуш сиздерге, өтүнүч. Канча адамдар ушундай кубанычтын көз жашын алып отурабыз баарыбыз тең. Ушундай жакшылыктарыбыз көп болсун. Жаштарыбыз мындан кийин бизге окшогон кордуктарды көрбөсүн, зомбулуктарды көрбөсүн, балдарыбыздын келечеги кең болсун. Ар дайым ушул жакшылыктарыбыз көп болуп эле, сиздер эл менен иштеп туруңуздар. Ошо, рахмат. Бир нерсе кошуп койсом болобу? Кошуңуз, кошуңуз. Мында баарысы айтышты, ал чындык. Буга бир эле президенттин саясий эрки менен ушундай иш болуп атат. Мына үч президентти өткөрдүк, үч президентти өткөрдүк, таманыбыздан эчтеке калган жок чуркаганыбызда. Госслужащий барсаң, нар бар, андай закон жок деп коет. Азыркы мына Доор архитектуранын балдары биринчиден аябай жакшы иштеп берди. Телефон да чалат, СМС да жөнөтүп атты. Аны мына баардыгыбыз көрүп атабыз да, туурабы? Ошого мен атын атап кое берейин. ИЖСте Нурболот деген жигит, мына Азамат болсо даже эшиктен күтүп алды. Мындай нерсени көргөн эмеспиз. Бул төртүнчү президентке келгенде ушундай болуп атат. Өзүңүз айткандай, мына сиздерге да чоң рахмат. Өзүңүз айткандай, ушинтсек оңолот экенбиз да. Бишкек шаарынын тургундары, урматтуу Эмиль Мырзакулович, мен вице мэр катары ушул вопросту, ушул маселени баягы алып келатам. Анан мындай нерсе чындыгында биздин мамлекетибизде биринчи жолу болуп атат. Сиздерге дагы ушундай күтүп, ушундай мамиле кылып бергениңиздерге да чоң рахмат. Бул нерсе биздин. Мамлекет жетекчибиздин, ошондой эле биздин урматтуу мэрибиз Эмилбек Мырзакуловичтин аркасынан да. Ошол себептен комиссиянын дагы баягы иш мезгили жөнүндө баягы кыскача айта кетейин. Мынакей, биздин журналисттер да турат. Бүгүнкү күндө комиссия толук кандуу иштеп атат, ошондой эле департамент да толук кандуу иштеп атат. Эгер кандайдыр бир маселелер болсо, кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, түздөн түз ошолорго да кайрылып, бизге да кайрылсаңыздар болот. Анан бул жерден эң бир дагы бир жакшы бир ыраазычылыкты ушу Эмилбек Мырзакуловичке да айта кетсек деген уруксат бериңиздер. Эмилбек Мырзакулович, сизге рахмат ушундай жумушту. Ушу ыраазы болсоңуздар, сиздер жакшы десеңиздер, биз кубанып калабыз да. Эми шаарда проблема өтө көп. Эми анын баарын эле баягы Садыр Нургожоевич мына 2 жылга жакындап калды. 30 жылдан бери чечилбеген маселелер чекесинен чечип атат. Ага законго алыш керек экен, положение чыгыш керек экен, бирок созулуп атат. Биз дагы, мэрия дагы ошого аракет кылып атабыз. Буюрса, Бишкек шаарын оңойлуу деген бизде жакшы пландарыбыз бар. Буюрса, чекесинен оңдойбуз. Мына азыр жана мектептерибизди бүтүрүп алдык. Азыр могу 15-декабрга чейин 120 чоң жакшы автобустар келет, аны да көрөсүздөр. Анан могу шаардын освещение, жарык системасын жаңыртабыз. Анан мусордон бир аз проблема болуп атат. Ага дагы 15-жылдан бери так техника алынган эмес. Акча бөлүп бердик, 130 миллион. Анан техникабызды жаңыртышыбыз керек. Мына ушундай иштерди чекесинен көрөсүздөр. Биздин жакшы пландар бар. Ушу элдер дагы ыраазы болсо, биздин дагы кылган ишибиз жылып аткан кезде биз дагы көңүлүбүз көтөрүлүп калат. Сиздердин баарыңызга дагы бир жолу рахмат айтам. Ден соолукта болуңуздар, аман эсен болуңуздар. Элде, элибизге тынчтык керек. Мына бул жерден сиз айтып кеттиңиз, мына ырыскы келди кыргыз элине деп. Эми ушуну баарыбыз тең колдоп, бүтүп алышыбыз керек да. Эми башыбыздан көп нерсени өткөздүк да. Ушул ызы чуу эле болуп келатат. Ошону токтотуп, бири бирибизди жамандап, бири бирибизди чукулагандан көрө ынтымакка келип, бир кыргыз эли бир жакшылыкка буюрса жылышыбыз керек. Жылыш бар. Сиздер колдооңуздар эң чоң нерсе, сиздер, эл колдош керек. Ушу сиздер колдоп берсеңиздер, биз баарын ачык айкын болгон нерсени сиздерге ушинтип айтып турганга, сиздер менен кеңешип турганга, иштешкенге биз даярбыз. Бийлик элге жакын болуш керек. Элдик бийлик деп атабыз. Мына эл билет да, эл көрөгөч, баарын карап турат. Кыргызстан кичинекей элебиз, ким эмне кылып атканы белгилүү. Ошон үчүн биздин ишеничибиз, бийликтин ишеничи сиздерсиздер, эл. Ошон үчүн элибизде, жерибизде тынчтык болуп, кызыл китебиңиздер куттуу болсун. Земельная амнистия 31 мая 2022 года за номером 291 и постановление Кабинета министров Кыргызской Республики о внесении изменений в постановление Кабинета министров Кыргызской Республики об утверждении положений о порядке проведения земельной амнистии от 18 октября 2022 года за номером 567, а также постановление мэрии города Бишкека 26 октября 2022 года за номером 218 комиссиями четырех районов города Бишкек составлен список первых получателей государственных актов о праве частной собственности на земельный участок, выданных объектом земельной амнистии. Шаршембиев Абдынасыр Абдрашитович, Көлмө конушу. Мектебиңиздер бүттү, кызыл китеп колго тийип, мына бөлмөдө. Аябай болуп атат. Жакшы болуп. Канча жылдан бери жүгүрүп жүрүп, барсак эле бул документ керек, тиги документ керек. Мондай документ топтогон чынында. Куттуу болсун, ден соолук, аман эсен болуңуз. Логинова Елена Балдеевна, улица Мурманская. Елена Балдеевна. Жерибиз ак жол болсун, самое главное, сизге кызмат кылсын. Көптөн бери күтүп жүргөн жерибиз ак жол, жер болсун, үй болсун. Абдрахманова Чынаркүл Жээнбековна, Ак Босого конушу. Чынаркүл Жээнбековна. Ак жол болсун. Алапаева Хамиде Теңирбердиевна, Жогорку Көк Жар конушу. Муратов Акылбек Турдубаевич, Февраль Чолок көчөсү. Усенов Манатбек Мамбетович, Көк Жар конушу. Сиздерге эми күч кубат, мындан кийинки иштериңиздер алдан чоң чоң ийгиликтер жата берсин. Келечектеги биздин балдарыбыз, жаштарыбыз бүт өскөн Кыргызстанда жашасын. Ошол балдарыбызга көп көп этаждуу үйлөрдү салып бере бериңиздер. Чекинова Аида Женишбековна, Чоң Коргон көчөсү, Бишкек шаары. Былжиев Авазбек Кутуевич, Север Ипподром көчөсү. Авазбек агай, бияк бетинен өтүп кете бериңиз. Задорин Андрей Вадимович, готовьтесь. Задорин Андрей Вадимович. Куламбаева Жаңыл Жалеловна. Жаңыл эжеке, тездеп коюңуз. Готовится Казанцева Любовь Николаевна. Казанцева Любовь Николаевна. Готовится Черкавский Алексей Михайлович. Огромное спасибо всем. Большое спасибо. Черкавский Алексей Михайлович. Усманова Пашахыз, даяр болуңуз. Усманова Пашахыз. Готовится Джайлюпова Айгуль Усмановна. Джайлюпова Айгуль Усмановна. Готовится Джумагулова Асылкан Смарбековна. Джумагулова Асылкан Смарбековна. Готовится Данкеев Канатбек Джурабекович. Данкеев Канатбек Джурабекович. Садырбаева Гульсина Талайкановна, готовьтесь. Садырбаева Гульсина Тайлаковна. Светлана Анатольевна готовится. Густава Светлана Анатольевна. Готовится Алимджан Зунунович. Спасибо большое. Спасибо. Юсупов Алимджан Зунунович. Готовится Замирбек Медетбекович. Туйтуев Замирбек Медетбекович. Готовится Искра Амановна. Искра Амановна. Кадырова Искра Амановна. Сиздердин баарыңыздарга чоң рахмат. Мынакей, сиздер канча жылдан бери күтүп, законду сыйлап, элди сыйлап, мамлекеттин стабилдүүлүгүн карап, ушинтип күтүп келдиңиздер. Баягы адамдын ниети жакшы болсо, жүрөк жакшы болсо, ниет таза болсо, баары жакшы болот дейт. Мен сиздердин баарыңыздарга ден соолук каалайм, аманчылык каалайм. Ден соолукта болуңуздар, иштериңиздер ийгиликтүү болсун, бала чакаңыздар менен аман эсен болуңуздар. Кудай жакшылыгынан берсин баарыбызга. Чоң рахмат сиздерге. Пресс конференция. Азыр пресс-конференция.